Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? 2 май 2026 жыл, Бишкек шаары алдыда шлагбаум, Фучик жактан эртең мененки курстарды көргөзүп берели. Биз менен болуп, каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Анда эмесе кеттик, туугандар. Кайнар акча алмаштыруу жайынан баштасак, доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1 12,4 тыйын. 1000 рубльңуз 1124 сом болуп атат экен, тенге 0,19 тыйын. Фунт 116 сом, сум 0,007, юань 12 сом 90 тыйын. Азыр ачык, мынакей, көрдүңүздөр. Асемико доллар 87 сом 50 тыйын, бул жерде евро 101 сом, рубль 1 11,5 тыйын, сатуу 1 14,3 экен. Тенге 0,19 тыйын, юань 10 сом, лира 1,60, фунт 111 сом. Плюс доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом 30 тыйын, рубль 1,13 тыйын, тенге 0,18 9. Нурис Финанс деген обменка ачык экен, мынакей, бүт ачык обменкаларды көрсөтүп атабыз, туугандар. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100 сом, бул жерде рубль 1,12 тыйын, сатуу 1,15 тыйын, тенге 0,18 тыйын, лира 1,60.